Новопавловкадан, центральный жолго жакын жерден жер участок сатылат. Жакшы жери, природный газ бар экен, кызыл китеп ээсинин колунда. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу участок Новопавловка, Репина көчөдө жайгашкан. Сиздер центральный көчө жана Репина көчөнүн кесилишинен бир аз эле киресиздер, оң тарапта сатылуучу участокду көрө аласыздар. Ориентирди бул Аквадом деген автомойкага алсаңыздар болот же болбосо бул жерде мектеп, Фрунзе маркеттерине дагы алсаңыздар болот. Ошол Фрунзе маркеттен бир аз эле өтөсүздөр, мындай отурганга жайлары, ушунан өтсөңүздөр эле, мынакей, бул жакта участогубуз жайгашкан, туугандар. Репина көчө менен келесиздер, бир 100-150 метрдей жүрсөңүздөр, Репина көчөсү оң тарапка карай Школьный көчөсүнө кошулат жана түз кетет, туугандар. Ушул кайрылганда эле Репина көчөсү 13Б даректе сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Аянты, туугандар, 3 соток. Мынакей, участоктун көрүнүшү. Жакшы жер, природный газ бар экен, электр энергиясы бар, суу бар, туугандар. Плюс жерден чыккан суу дагы, скважина и центральный суу дагы бар, туугандар. Анан жолдор, көрдүңүздөр, асфальт. Участоктун батыш чек арасы мынакей бул жерден башталат, чыгыш чек арасы бул жака чейин, бул жака чейин. Анан сиздер бул тарабы менен дагы заезд кылсаңыздар болот, дарбаза бул тарабы менен келет, туугандар, и ары жагы менен кылсаңыздар деле болот экен. Дагы жакшы жери, мектеп бул жерде, жөө балдарыңыздар бат эле барып келе алат. Ушул жердин крышасы көрүнөт экен, ооба, могу жерден көрүнөт экен крышасы, туугандар. Мынакей, мектеп көрүнүп эле турат. Фрунзе мектептин ары жагында Фрунзе чоң маркети, азыркы аты Азия. Бул жагынан Заря базар тарапка деле бат эле бара аласыздар жана ошондой эле центральный жолго маршрутка, автобустарга 100-150 метр аралык, ал жака да бат эле чыксаңыздар болот. Мынакей, бул участоктун көрүнүшү, туугандар. Мынакей, төрүнөн мындайдан чоң үй салсаңыздар, бул жагына дагы жашыл зонаңыздар, кошумча курулушуңуздар ошол жакына баары эле бул жагына батчыдай көрүнөт. Анан кызыл китеби, туугандар, ээсинин мынакей колунда, келип карап көрсөңүздөр болот. Кызыл китеп, купля продажа керектүү документтин баары бар. Участок төрүнөн мындайынан кенен экен дагы, бери карай могу жерден бул жагы бир аз мындайынан кетет экен, туугандар. Так, баасы бул участоктун 40 000 доллар сурап атыптыр. Анан дагы реальный клиенттер менен дагы соолашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Түзмө түз ээлер менен байланыш болот. Ээсинин номери 0501 712 467, 0501 712 467, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.